Улуттук энергохолдинг күтүлүп жаткан суукка байланыштуу керектөөчүлөрдү түшүнүү менен кабыл алып, авариялык кырдаалдардан сактануу үчүн электр энергиясын сарамжалдуу пайдаланууга чакырат. Күз-кыш мезгилине даярдык көрүүнүн алкагында энергетиктер калкты үзгүлтүксүз электр энергиясы жана жылуулук менен камсыздоого багытталган иш-чаралардын комплексин ишке ашырышты. Жыл сайын энергетикалык объектилерди реконструкциялоо жана модернизациялоо, көмөк чордондорду куруу, жабдууларды оңдоо, ошондой эле Бишкек жана Ош шаарларынын жылуулук борборлоруна отун сатып алуу жүргүзүлөт. Өлкө боюнча энергетиктер ГЭСтерде, көмөк чордондордо жабдуулардын коопсуз иштешин камсыз кылуу жана авариялык кырдаалды болтурбоо үчүн күнү-түнү нөөмөттө турушат. Өлкөнүн бардык аймактарында абанын температурасынын кескин төмөндөшүнө байланыштуу оперативдүү персоналдын нөөмөтү күчөтүлгөн тартипте ишин алып барууда. Зарыл болгон авариялык материалдардын запасы даярдалып, Бишкек жебинде электр энергиясын өндүрүүнү көбөйтүү боюнча тапшырмалар берилди. Бул чаралардын баары электр энергиясы менен камсыздоонун ишенимдүүлүгүн жогорулатып, авариялык өчүрүүлөрдү болтурбоого багытталган. Ошол эле учурда энергетика ишканалары кечинде жана эртең менен керектөөнүн максималдуу учурунда электр энергиясын көп талап кылган тиричилик техникасын колдонбоого жана жылытуунун альтернативдүү булактарына газ, көмүргө өтүүнүн зарылчылыгы тууралуу калкка түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө.